Өлкөнүн атын чет мамлекеттерде таанытқан жаш таланттардын саны өсүүдө. Өткөн аптада Азербайджандын Баку шаарында 17 мамлекеттин арасында өткөн эл аралык ыр сынагынан Кыргызстандын атынан барган Эсен Жыргалбеков 3-чү орунду камсыздап келди. Учурда Эсендин ата-энеси жана мугалимдери гана эмес, бүтүндөй жумурай журт кубанып турган маалы. Анткени жаш талант болгону 13 жашта. Кененирээк Айза Камчыбекова. Жаштар өлкөнүн келечеги жана үмүтү. Кичинекей таланттардын чет өлкөдө өтүп келген эл аралык сынактарда байгелүү орундарды алып келүүсү ошол үмүттүн шамын дагы да жандырып жаткандай. Себеби Кыргызстан таланттарга бай өлкө. Алардын бири кичинекей Эсен, учурда 13 гана жашта. Узаган аптада Азербайджандын Баку шаарында өткөн эл аралык сынакта инструментте ойноп ырдоо боюнча Токтогул Сатылгановдун айтылуу алымкан чыгармасын аткарып, 3-чү орунду камсыздады. Жаш талант Борбор Коладагы Пётр Шубин атындагы балдар музыкалык мектебинин 4-чү классынын окуучусу. Конкурста мен өзүм толкундандым, бирок ага карабай өзүм күлүп жайнап жакшы ырдадым. Ошондо башка окуучулар дагы болду, алар такалганды, кээ бирөө күлбөй ырдаганы болду, аларга замечанияларды айтып атышты, а мага репетицияда айтышкан жок. Ошондо эле мен кичине ойлонгом, мен утканга мүмкүн экен деп, анан дагы конкурста дагы андан да жакшы кылып ырдап, 3-чү местага илиндим. Жашоомдогу жарык нурум апакем, оору бачы жандай көргөн берекем, алтын балык кармап алсам эгер мен, апакеме ден соолук бердер элем. Таланттуу адам бардык жерде таланттуу демекчи, бул ыр саптар кичинекей Эсендин өзүнө таандык. Ал ыр жазганды дагы жакшы көрөт. Экинчи классынан бери ыр жазып, өткөн жылы автордук ырларынын жыйнагы дагы жарык көргөн. Чет мамлекетте Жыргалбековтордун үй бүлөсүнүн эң кенжеси алгачкы жолу бүтүндөй Кыргызстанды таанытып жатканына сүйүнүп жаткан жаш таланттын апасы баласынын чыгармачыл адам экенине кубанып, жада калса сахнага кечүү кийимдерин өзү тийип берет. Минтип айтты, Азербайджан бир эже айтты, 3 жылдан бери ушул конкурска катышып атыптыр, бирок азербайжандыктар биринчи, экинчи гран-прини вообще эч кимге бербейт экен. Анан эң жакшы конкурсант кылып 3-чү местан берип коет экен, башка мамлекеттен келген апам эместага илинбей калдым окшогойт деди. Анан балам ага переживать этпе, самое главное участие, сен катышып атасың ошол жака деп эметип койдум, бирок ичимден аябай жаалат болуп кечке ар басып бери басып Кудайымдан жалынып сурай бердим да баягы энебиз да. Анан ошентип атып эле анан кийин балам буйурса эмеге ээ болуптур. Биз аябай сыймыктанабыз. Пётр Шубин атындагы балдар музыкалык мектебинде миңден ашык бала билим алат. Аталган музыкалык мектептин директору Гүлзинат Суранчиева Бакуда өткөн сынакка Кыргызстандан буга чейин дагы бөбөктөр катышып келгендигин айтып, Эсен Жыргалбеков байгелүү орунду Кыргызстандын атынан алгачкылардан болуп камсыздаганын өзгөчө толкундануу менен билдирди. Мен ойлойм, бул биз үчүн, жалпы биздин мектеп үчүн, ушу Пётр Шубин атындагы мектеп үчүн, биздин министрлик үчүн, жалпы эле кыргыз эли үчүн абдан сыймыктанабыз ушундай жетишкендиктер менен. Анткени башка мамлекеттерден калышпай, ошолор менен айкалышып, мисалы биздин эле коңшу Казакстан бир да орунга илинбей калыптыр. Ошон үчүн ошолордун арасында Эсен өзүнүн кандай десем аткаруучулук чеберчилигин көрсөтө алганына, жок дегенде 3-чү орунга илингенине биз абдан кубанычтабыз. Кичинекей Эсен өлкө аймагында өткөн республикалык ыр сынактарынын бир катар жеңүүчүсү дагы. Жаш талант үчүн бул ийгилик алгачкы гана кадамдар деп ишенели. Айза Камчыбекова, Кенжебек Максатулу, Пирамида.